Жакшысына баштаарда, биринчиден, Алла Таалама шүгүрлөр болсун, пайгамбарыбызга көптөгөн салаваттар болсун. Алла сүйгөн пенде дейт. Алла Таала мына өйдө жок жерден жоктон бар кылат дейт. Жүрөгүндө каалаган нерсени өйдө жок жерден кылып коет дейт. Мынакей, ушул айылыбызга дин жок кезде, айылыбызга кызмат боло элек кезде баштадыңыз. Эски жанагындай каралбай калган үйлөрдөн баштап, намазканага бактап кирип, экиден үчтөн кылып, намазга курап, кайра алар бошобой калса, кайра тазалабастан, кайра ушинтип ушинтип жүрүп, мечитти дуба кылып жүрүп, мынакей, буюрса, мечитке жеттик. Анан ушул канча жыл бою сиз ушул айылга бир сом, бир эме эмгек албастан, ушул эмгегиңизди жумшап, тажабастан, таштап кетпестен эмгекти кылдыңыз. Анан, буюрса, баягы 2 жылдан бери мына айылыбыз ушул сиздин эмгегиңизди баалап, баягы 2 жылдан бери айлык чыгарып берип жүрүшчү. Анан мунусун да ушул айыл полный, ушу айыл эли биригип, эмгегиңизди баалап, ушул биздин дамылабыз, молдокебиз деп, диндин мекени болгон ушул пайгамбарыбыздын эмеси, баягы динди туудуруп, жаратып чыккан жерге, умрага, улук жерге барып келсин деп, ушу эл баалап, ушул сиздерге белекти даярдап койду. Бул да Алла Тааламдын буйругу менен экен. Сизге Алла ыраазы болсун, ошол элибизге рахмат. Эл бар, элибиз ушундай көтөрүп, сизди баалап атат, барктап атат ар бир кылган ишиңиздичи. Ошол, анан Алла ыраазы болсун. Ооба, сизге даярдап келген бир белегибиз бар эле. Ошол сакабылардан чыгып сүйлөп тапшырып койсун. Акылбайга келип турбайсызбы? Кел. Иә. Мындай колго алып эле тапшырып. Ошол. Мен, урматтуу туугандар, жалпы элим, журтум, мына Тесмени алып. 2 жылдан бери жана Жаныбек айтып өткөндөй, молдокеге айыл, жалпы айыл элинин атынан анча мынча айлык чектеп берип атканбыз. Анан быйыл мына ушул жанагы ыйык Меккеге умра сапарына 14 күндүк жалпы биздин Караңгөй айылынын элинин атынан сизге жолдомо алып келдик. Эми ушул белегибизди кабыл алып, умрага барганда жалпы элибиз, журтубуз үчүн дуба кылып бериңиз. Тынччылык берсин мамлекетибизге, ынтымак берсин, ырыскы берсин. Келиңиз, тапшырып коелук. Караңгөй айылынын атынан. Жалпы Караңгөй айылынын элинин атынан умрага сапар. Эми мен мына кичине сүйлөп коеюн. Негизи үнүм чыкпай, кичине ооруп атам эле, сүйүнгөнүмөн үнүм чыгып кетти окшойт. Алла ыраазы болсун айылдагы элден. Бисмиллахи рахмани рахим. Биринчиден, баардык мактоолор Аллага болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Мээримдүү, ырайымдуу, боорукер зат Алла, баардыгыбызды жараткан, жан берген, жашоо берген, тагдырыбызга ушундай улуу күндөрдү жараткан Алла Таала баарыбыздын баштарыбызды бириктирип, өзүнүн байтулла үйүндө чогултуп отурат, бир туугандар. Эми айылдын элинен айланса болот. Бир кезде мынакей Жаныбектин айткандай, ошондой бир жакшы иштер болгон. Ошондо дагы кичине айылдын элине кичине үмүт үзбөй, ушул элиме кичине дин жетип калса экен деген бир жакшы ниетте бир иш кылган элек. Ошол ишибизди кичине эл журтун баалап, моундай бир иш аракеттерин кылып атканына Алла Таала мактоолор болсун. Алла Таала өзү ыраазы болгон болсун ошо элденчи. Эми, бир туугандар, ыраазычылык билдирем. Келиңиз, жакшыбы? Айылдагы элдер ошол 2-3 жылдан бери ушундай бир колдон келишинче жардам берип атат. Алла Тааланын астында бул эң чоң даражалуу, бир эң чоң иш болуп эсептелинет да. Эң чоң иш болуп, мынакей, умра сапарына жолдомо берип атканына өтө чоң кубанычтамын да, өтө чоң кубанычтамын. Анткени себеби илгери чоң аталарыбыз ошол жака барабыз деп канча деген, мына өзүмдүн эле чоң атам Жалык ажы ошол сапарга аттанып, бирок улуулардын айтуусу боюнча баягы Тажикстанга жетип, ошол жерден кичине ооруп, ичи өтүп, каза болуп калган экен да. Анан баягы ажылыгы кабыл болду деген ошол наам берилиптир ошол жактанчы. Анткени себеби жанында ээрчитип жүргөн жакшыраактарынан кошо албай кетип, ошолор кайра кабар келген экен да, кабар келген экен. Эми, бир туугандар, азыр эми ушул улуу болгон жерге барып келиш деле кыйын, бирок ошол эли менен айланса болот да. Эл журт ошол жерге барып келгенге кичине мүмкүнчүлүк түзүп берип атканына Аллага шүгүрлөр болсун. Эң биринчиден, ушул айылдагы элдерге, анан айыл журт башчыларына Алла ыраазы болсун, ушундай бир инициатива көтөрүп. Ар бир үйдө ынтымак болсун, биримдик болсун. Бул жерге барган кишинин ошол эч качан, өткөндө эле айтылып атат бир баяндачы, эч качан жакырчылык келбейт депчи. Эми айылдагы элдин 1 сом 1 тыйыны болсо да ушуга жумшалды да, 1 сом 1 тыйын. Анткени айылдагы элге ушул жакырчылык десе эле бир тамак ашты элестетет адам баласы. Жакырчылык келбейт дегенин себеби эмне? Ден соолуктан, тамак аштан, бала бакырадан, мал дүйнөсүнөн жана башка илиминен, ошондой жерден жакырчылык болбойт деп келет экен. Мынакей, бир туугандар, мында өтө көп чоң салым бар. Жеке эле мен барып келип, ошол жерден көрүп келишибиз, балким, ошол элдин дагы чоң салымы бар, бир туугандар. Ошон үчүн Алла ыраазы болсун. Анан ошондой эле айта кетерим, баягы бөлөк молдокелер да барып келишкен. Аягы эле мен калган болушум керек. Анан буюрса, иншалла, барып келгенден кийин дагы бир жакшы маанайда Алла Тааланын жүз көрүшүн чогултуп, иншалла, жакшы бир ушул Алла Тааланын үйүндө чогулууну Алла Таала насип кылсын, иншалла. Боореке, бараткан сапарыңыз кут болсун. Бул сапар маанилүү сапар да. Өзүңүз айтып атасыз, тиги чоң атаңыздын окуясын айтып атасыз. Анан бул абдан бул ниет болгон нерсе, бул жакшы да. Ошол ажылыкты ниет кылып, каяктан эле жанагы кабыл кылат деген ошол мааниси сөз да. Анан бул жерде, Моореке, өзүңүз айткандай, жанагы 1 сом болсо да кошул деп, бул элдин түшүнүгү, элдин мамилеси, анан ушул элдин ынтымагы, ошонун баары биригип туруп, анан кийин ушундай бир ниет чыгарып, бул чын жүрөктөн чыккан ниет ушул элдики. Анан ушуларга рахмат деш керек. Алла ыраазы болсун. Анан бул ушунун баары тең туура, чынында Алланын амири менен болуп атат. Мына ошого түшүнүп жеткирген, мына ушул Алланын үйү, ушул жердеги кылган жанагы айла малдын баары тең ошого алып келип атат да. Анан эми мен айтарым эле эмне, рахмат ушу түшүнүктөрүнө, ушундай кылган мамилелерине. Сапарыңыз байсалдуу болду дегенде гана сөз айтам. Аман эсен барып, аман эсен келиңиз. Өзүңүз айткандай, аман келсеңиз, дагы жолугуулар болот, дагы байланыштар болот. Бул жерде амалдар күчөй берсин, көбөй берсин, бул жерге киши көбөйсүн, эл батпай калсын деген чакырыктар болсун ошол. Ошо, бир туугандар, баарыңыздардан Алла ыраазы болсун анан. Мен кыстырып алып кетейин ушул жерде. Баягы топ башчылар, уруу башчылар дагы көбүнчө шаарда болуп калды, шарт болуп келе албай калды. Алардын баары тең саламдарын айтышты. Анан баягы эң башындагы баягы эрте чогулган уруу башчылардын акчаларын чогултуп, убакыт өткөзүп, эртерээк сертификатын алып эле алдык. Калган уруу башчылар иштеп атышат. Калгандардын акчаларын чогултуп, буюрса, бүткөндөн кийин калган акчаны айлык кылып, баягы жылда берип жүргөн эмесин колубузга анда тапшырабыз. Ошондо уруу башчылар толук келебиз дейт. Анан азыр акчалардын баарычы. Анан баары тең саламдарын айтып ийишти, дамбаларга салам айтып койгула, биз келе албай калдык деп. Бүт баары ичинде. Алла ыраазы болсун, рахмат, Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Аман эсен барып. Эми дуба кылып коюңуз элге да, мындай эл журтка кут болсун. Бизге да. Рахмат. Мына бүгүн жакшы күндө айылыбызга келген меймандар да мындай күбө болуп отурат. Кара Суудан келген. Чоң отуруп туруп дуба берип койсом. Дуа кылалы. Алла ыраазы болсун. آمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله وأصحابه أجمعين. Я Рабби, жараткан Алла, мээримдүү, ырайымдуу, боорукер затсың. Я Рабби, жараткан Алла, асман, жер, кыямат күнүнүн падышасы, бул дүйнө, акыреттин падышасы. Я Аллахым, жалгыз сага гана сыйынып, сенден жардам сурайбыз. Я Рабби, жараткан Аллахым, алакан жайдык, дизе чөктүк. Я Аллах, дуа тилектерибизди кабыл кыл. Я Рабби, жараткан Аллахым, ушул жерде баардыгыбыздын отургандарыбыздын, баардыгыбыздын, келе албай калгандардын жана ошондой эле айылыбыздагы ар бир аял, эркек, бала, акыра болобу, баардыгынын жүрөктөрүнө бекем ыйман, хидаят бер. Рабби, жараткан Аллах. Аллахым, ар бир койгон кадамдарыбыздан, Аллахым, өзүң ыраазы бол, күнөөлөрүбүздү кечир, арам жараткан Аллахым. Эл журтубузга аманчылык бер, токчулук бер, молчулук бер, арам жараткан Аллах. Эл журтубузга асмандан, жерден келе турган кырсык балээлерден, аламаттардан, оорулардан өзүң сактап, өзүң колдой, арам жараткан Аллахым. Ушул айылыбыздагы элибиз ушул умра сапарына жолдомо берип атат, эй Аллахым. Аллахым, сен көрүп билип туруучу затсың, эй Аллах. Жүрөктөрүнө бекем ыйман, хидаят берип, ушул айылымдын, элимдин укум тукумунан хафиз, аалым, оолуялардан, Аллахым, чыгарышты өзүң насип кыл, жараткан Аллах. Ушул өзүңдүн байтулла үйүңдө келип, ушул жерде намаз окуп, ушул жерден өзүңө жалынып жалбарып дуба кылуучулардан кыл, жараткан Аллах. Аялдар үйдө намаз окуп, эркектер мечитте намаз окуп, айылыбызда абад болуп, айылыбыздан Аллахнын рахматы түшүп, кандайдыр бир азап балээлер асманга көтөрүлүп турсун, жин шайтандын азгырынан сактап, Аллахым, өзүң колдосун, я Аллах. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.